Ассоциациянын президенти Аскар Салымбеков кесиптик техникалык билим берүүнүн базасында эмгек резервин түзүү зарылчылыгын белгиледи. Начали немножко вот работать вот вашим ведомством. Талай Аскарбекович тоже был. Трудовой резерв, да? Ну, мы тоже там только начали, но не довели до конца. Скажем, вот там большое футбольное поле мы газон засеяли по новой, чтобы там можно было, люди могли играть там. Потом отремонтировали борцовский зал. А там территория тоже так просит и плачет: сделайте что-нибудь там. Понимаете, там уже камышами начинает зарастать. Я понимаю, государства нет. Но вот так, если свистнуть, то там еще несколько Салымбековых найдется, да? Которые придут, сделают конфетку из этой земли. Вот. Или же другие вот примеры по другим отраслям. То же самое вот мы начали вот с вашим, да, училищем было, да? Начали вот вам оказывать помощь, потому что он пришел, говорит: «У меня занимаются, учатся сироты, говорит, давайте, говорит, нам помогать». Мы начали помогать мебелью, помогать там питанием, вот. И тоже такое вот сотрудничество оно было, потому что они начали нам готовить уже краснодеревщиков, да, сварщиков начали готовить, ну, да, по рабочим профессиям. Такое можно уже было сотрудничество с любым, скажем, вашим техническим училищем или другими организациями. Мы готовим, к сожалению, да, а сколько наших просто уезжают в Россию. Я в прошлом году убедился, мы Мекеме ишканалар үчүн даярдалган квалификациялуу жумушчу кадрлардын маалыматтык базасы эмгек резервинде топтолот. №10 кесиптик лицейдин директору Саадат Жаманкулова. С приходом, можно сказать, демократии, учебное заведение, ну, как бы нас оставили, можно сказать, за самим, ну, собой, так сказать, да, и учебные заведения должны были выживать. Ну, на сегодняшний день, вот, по выступлению от Таалайбека Аскарбековича, видно, что очень много делается в системе профтехобразования. И, значит, и социальное партнерство все-таки продвигается со стороны агентства по профтехобразованию. Да? Я бы хотела на ваше рассмотрение просто привести, значит, что из себя представляет государственно-частное партнерство, что это такое, с чем ее едят и как нам действительно заставить работать государственно-частное партнерство. Ну, государственно-частное партнерство, наше видение в образовании – это взаимодействие государственных образовательных структур и бизнеса на основе взаимных интересов, взаимодействие которых должно проходить на основе законодательных актов. Кыргызстан боюнча башталгыч кесиптик окуу жайлардын саны жүздөп саналат. Алардын 40 миңден ашуун жаштар окуп, кесипке ээ болушат. Деген менен булардын баардыгы эле Кыргызстандын эмгек рыногунда керектеле бербейт, дейт Аскар Салымбеков. Өлкөнүн өнүгүүсү кадрларга көз каранды болгондуктан, баардыгын кадрлар чечери орундуу, деди меценат. Мисалы, №4 кесиптик лицейде газ, электр ширетүүчү, үй куруучу, боекчу, өтүкчү жана башка кесиптерге окутат. Аталган лицейдин улук устаты Таалайбек Орунтаевдин билдиришинче, бизнессиз орто окуу жайлар эбак талкаланып жоголмок. Акыркы 2 жылдан бери тенденция өзгөрүлдү. Эгерде мурун биздин ишкерлер, бүтүрүүчүлөр Казакстанга же Россияга иштегенге кетип аткан болсо, акыркы 2 жылдан бери Кыргызстандан эле иштеп атышат. Себеби дегенде, бизде жумуш ордулары кенен, курулуштар көбөйүп атат күндөн күнгө. Ошондуктан бизден эле ошол Россиядан же Казакстандан иштеген издеген акчаны тапса болот. Андан тышкары, биз көп жылдан бери Дордой ассоциациясы менен иштешебиз. 2008-жылы Дордой ассоциациясы биздин кесиптик лицейге жакшынакай компьютерный класс ачып берди. Андан тышкары, биздин кесиптик лицейде жетим жесир балдар окуйт. Аларга деп атайын ошо уун, андай башка да продуктылар менен жардам берет. Улук устаттын айтканы жерде калбай, абалдын оңой эместигине Жаштар министрлигинин алдындагы кесиптик техникалык билим берүү агенттигинин директору Таалай Чолпонкулов токтолот. Айтымында, эмгек резерви мамлекет менен бизнестин өнөктөштүгүнө жооп берет. Биринчи иретте кесип техникалык билим берүү тармагы биринчи иретте эң тыгыз, бул эмгек рынок менен, жумуш берүүчүлөр менен, бизнес коомчулугу менен тыгыз иштеш керек. Булар менен биз биринчиден, бүгүнкү күнү кандай кесиптерге талап бар эмгек рыногунда, биздин. Биздин бүтүрүүчүлөр кандай шыкма ээ болуш керек, кандай шыкмаларга. Андан кийин практика маселеси, жумушка орноштуруу маселеси, андан кийин биргелешип жана окуу план, программаларды, ошондой эле стандарттарды иштеп чыгуу жана башка маселелер боюнча. Андыктан кесиптик билим берүүнүн келечеги ушу бизнес коомчулук менен, жумуш берүүчүлөр менен бирге болот. Дордой ассоциациясынын президенти Аскар Салымбеков жумушчуларды даярдоо жана аларды жумуш менен камсыздандырууда мамлекетти күтүп олтура бербестен, ылдыйдан жогору көздөй сунушту кесиптик окуу жайлар өздөрү берүү механизмине алда канча натыйжалуулугун баса белгиледи.